Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан биздин YouTube көрөрмандар, эфирде кайрадан эле Бишкек кабар сиздерге Ташкент шаарындагы базарларды көрсөтүүнү улантып жатат. Бүгүнкү биздин бул чыгарышыбызда сиздерге Ташкент шаарынын Чорсуу базарындагы мал, ат, кой, үйдүн эттерини сиздерге чагылдырып бермекчи. Ташкент шаарында базарда эттердин баалары кандай болуп атат деген суроолор болсо, биз азыр кыскача болсо дагы чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Биз ушул биринчи эле базарга кирдик мына жерге. Мына жерге биринчи эле киргенде азыр кой этими? Кой этпи? Кой көшү. Кой көшү. Канчадан? 35 миң. 35 миң сум. 35 миң сум экен. Койдун эти. 35 миң сум. Эс сау. Улантабыз анда. Ал бияқта суранып калды, азыр тартып койлу. Ама биз дагы деле болсо уланталы. Бул жерде дагы бир өзгөчө үйдүн эти бар. Үйдүн эти? Үйдүн эти? Чума. Эт кандай эт? Мал, мал, мал. Ал малдын эти? Канча, канчанын? 50. 50 миң сум. 53. 53. 53 миң сум экен. 53 миң сум экен. 1 килограмм. Анда биз бул жакта малын көшөтөт, мына малын көшүн баарын көрүп коюңуздар. Биз ушул капталда жүрөт экенбиз. Бул жакта дагы өзгөчө малдын эттери баары эле 53. Канчадан экен? Мына ушу канча? 53. 53 миң сум экен. Анда биз бул жактан дагы кийинки башка жактарды көрсөтөлүчү. Сизде канчадан? Өзүлөр лагым көш 48 миң. 48 миң. Кайсы 48 миң? Мына ушу. Лагым. Мына 40 миң. 40 миң сум экен. 38 миң сум. 48 миң сум. 48 миң сум. Биз анда бул жактан дагы деле болсо улантабыз. Бул жакта дагы биздеги кадимки Дордойдогу Ош базардагы эттерди чалдырган сыяктуу, буларды дагы көрсөтпөй эле сиздерге. Канчадан экен ушул? 45 миң. 45 миң. Баары 45 миң. Килосу. Килосу. Килограмм 45 миң сум экен. Буканыкы. Буканын эти. Бул жакта дагы бар экен, ошол жагын көрсөтүп коелу. Канчадан экен? 54 миң сум деп. Бул уйдун эти. Эт кандай эт? Көш, эмне көш? Мал көш экен. Малдын көш экен. Бул жактан дагы сыры көрүп коелу. Мына жерде дагы бир эң эле сонун эттердин бирөөсү бар экен, азыр ушундагы көрсөтөбүз. Мал көшүмү? Канчадан? Килограмм канча? 45 миң. 40 миң сум экен. Биз бул жактан дагы ушуларды көрсөтүп коелучу. Э сиз ким? Мал көшмү? Мал көш да. Канчадан бул? 40 миң сум. 40 миң сум. Мал көш, кой көш каякта? Туурада. Туурадамы? Эми биз сиздерге койдун эти тууралуу токтоло кетсек, Өзбекстанда Ташкент шаарында тактап айтканда Чорсуу базарынын ичинде 43 миң сум экен койдун сандары. Көрүп турасыздар. Кабыргалары болсо 35 миң сум экен. 35 миң сум. Кайра эле ошол эле сандарды 40 миң сумдан 45 миң сумга чейин берет экен койдун
сандары, ошондой эле ичинде арасында кабыргалар дагы бар, бирок негизги жалпы эсептегенде койдун эттери 40-45 кг чейин экен. Сунган. Биз силерге мындан ары ошо Ташкент шаарындагы эттерди көрсөткөн соң силерге башка өнөрлөрдөн тартынгалар кетип калабыз. Биз эми силерге эттерди көрсөткөн соң мына каймактарды, айрандын, быштактардын түрлөрүн көрсөтөбүз. Бул жакта сүт канчадан, айран канчадан, каймак канчадан деген суроолорго азыр эми жооп алабыз. Же сизде сүтмү? Же айранбы? Канчадан? 3,5 миң, 4 миң сумдан экен. Биз ар бирден өтүп силерден азыр дагы сурайбыз. Каймакпы? Сүзмө. Канчадан? 9 миң. 9 миң сум, сүзмө. Сизде сүт бармы? Анда кийинкилерге өтүп сурайлы бияктан. Сүзмөнүн эң эле бул жерде көбү бар экен. Сүзмө канча экен? 8 миң. 8 миң сум. Сүт жокпу? Сүт. Сүзмөн дагы силерге кыскача көрсөтүп койдук. Малгөз дейсиз белек, э? Э, каймак жокму силерде? Каймак. Канчадан? 8 миң эсми? 28 миң сум экен. Каймак бар экен мына идиште турган 3 идиште турат, ушулар 28 миң сом. Мына быштак канча? 33 миң сум. Биздеги кадимки быштак 13 миң. 13 миң сум экен. 13 миң сом. Кадимки биздеги тотолор бул жакта 12 миң сум экен. Мына идиште турат. 25 миң сум каймактар. Баары ичинде 25 миң сум деп. Сум эске алып коюңуздар. Мына банкада тургандар 25 миң сум экен. Биз силерге кыскача болсо дагы Чорсу базарынын ичиндеги эттерди жана ошондой эле баягы быштак, айран, сүт, каймак, тото дегендердин баардык бааларын билгенге аракет кылдык. Кыскача болсо дагы силерге бааларын билип койдук жана ошондой эле өзбек туугандардын бул жактагы көрүнүштөрү, жашоолору. Мына жакта туристтер жүрөт. Менимче булар американецтер болуш керек. Балким арасында немецтер дагы, француздар дагы болушу мүмкүн. Анда биз кайтабыз бул жерден дагы. Мындан кийинки чыгарышыбыз силерге буюрса Автоөрнөктөн чагылыштарды чагылдырабыз. Өзбекстанда Автоөрнөктө мыналардын баалары кандай болот деген суроолор болсо, ошолор жөнүндө чагылдырып беребиз. Биз мына кайтып базардан дагы чыгып калдык. Бул азыркы силерге кадимки көрсөткөн мындан мурунку алдыңкы тартылган видеодогу базар ушул жер. Биз мына эт базардан дагы сыртка чыктык. Өзбекстандагы өзбек туугандардын жашоолору жөнүндө кыскача чагылдырып бердик. Видео жак калмаса сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Биз дагы деле болсо силер үчүн дагы деле болсо көрсөтүүнү аракет кылабыз. Канчалык аракет кылдык туура түшүнүп көрпөйүңүздөр, арасында жакшы сурай албай калган жерлер болдубу, кандай болду, аны бир гана сиздер
көріп, бал бер аласыздар. Анда мен сен бұл видеоны өшірерін. Бұйырса, авторлықтан көрсеңіз. Көрсеңізше, сақ саламатта тұрыңыздар.